Салам алейкум, достор! Силер Агер каналындасыңар. Бүгүнкү видеомон мен сиздерге интернеттен акча табуу үчүн дагы бир жеңил сайт көрсөтүп бермекчимин. Бүгүнкү видеом өтө кызыктуу болот деген ишеничтемин. Андыктан каналга катталыңыздар, видеого лайк басыңыздар. Ушул видеону аягына чейин көрүп, комментарийге өз оюңуздарды жазып кетиңиздер. Андан тышкары менин башка видеолорумду дагы көрө кетиңиздер. Анда эмесе мен видеомду баштадым. Мына, достор, көрүп турганыңыздардай, бүгүнкү сайттын аты argonclick.com деп аталат. Бул жерден статистиканы карай турган болсок, 17 948 ушул сайттан иштеп аткандар бар экен. 396 доллар уже акча чыгарылышыптыр. Ушул 17 000, почти что 18 000 адам 53 күндөн бери иштейт экен. Бул жерден кантип акча иштейбиз, аны айта кетейин. Акча табуу үчүн бул жерден эң биринчи эле регистрациядан өтүшүбүз керек. Ал үчүн могул жерде жазылып турган «Бесплатная регистрация» дегенди басабыз. Баскандан кийин эң үстүңкүсүнө өзүңүздөр имя пользователя ойлоп табасыздар. Экинчисине email адресиңерди жазасыздар да, үчүнчүсүнө пароль ойлоп таап, могу капчаны өтүп, анан регистрация болосуздар. Мен болсо дароо өзүмдүн аккаунтума кирейин. Анын үчүн ушундай кылып капчадан өтүп, анан «Войти» дегенди басабыз. Мына, мен бул жерде жаңы гана таптым бул сайтты. Ошентип 12 монета таптым. Бул жерден акча табуу үчүн могу четте турган үч сызыкчаны басабыз дагы, бул жерден «Просмотр объявлений» дегенди басабыз. Бул биринчи способ. Киргенден кийин бул жерден ар бир мындай, мындайча айтканда, серфинг үчүн сиздер акча аласыздар. Мисалга айтканда, 10 секунд көрө турган рекламага сиздер 1,4 монета аласыздар. Ал монетанын курсун жана акчаны каяка чыгаруу керек экенин видеонун аягында, аяк жагында айтмакчымын. Андыктан видеону түрдүрбөй көрүңүздөр. Мына, монтип бүткөндөн кийин биз бул жерден сүрөттөрдүн мындай тескерисинен коюлуп калганын издейбиз. Мына, мисалы, менин учурумда могу болду. Мына, тескерисинен, только тескерисинен. Анан кайра артка кайтабыз. Ушинтип могулардын баарын аткарып, анан акча табабыз бул жерден. Бул биринчи способ. Экинчи способ болсо, бул жерде күндө бонус алсаңыздар болот. Ал үчүн могу баннерлердин бирөөнү басабыз. Баскандан кийин дароо артка кетебиз дагы, астында «Получить бонус» деген кнопка чыгат. Бассак, мен азыр бир монета бонус алдым. Бул экинчи способ. Ал эми үчүнчү способ болсо, бул рефералдарды чакыруу аркылуу акча табуу. Мына, могул жерде менин реферальный ссылкам турат. Ушул ссылканы описанияга калтырып коем. Ушул ссылка аркылуу кирип, катталып, ушул жерден акча тапсаңыздар болот. Эми бул жерден андан тышкары өзүңүздөр бул жерге акча салып, анан өзүңүздөрдүн рекламаңыздарды койсоңуздар болот бул жерге. Бирок мен бул жерден акчаны чыгарууну көрсөтөйүн. Мына, ал үчүн могул жанагындай эле үч сызыкчаны басабыз дагы, могул жерде «Отзывать» деген турат, ушуну басабыз. Көргөнүңүздөрдөй, жазылып турат 600 монета, бул 6 рубль, ал болсо 0,1 доллар. Демек, биз 600 монета чогулта турган болсок, бизге 6 рубль берет экен. Бул жерден акчаны Payeerге чыгарса болот, Perfect Moneyге чыгарса болот, анан Faucet Pay деген кошелекторго чыгарса болот. Эми бул жерден Payeerге чыгаруу только доллар менен анан рубль менен болот экен. Минимальный сумма рубль аркылуу чыгарам десеңиздер, 100 монета, ал эми доллар аркылуу чыгарам десеңиздер, 120 монета. Акчаны чыгаруу үчүн могу эң үстүнө бул жерден «Персональные настройки» дегенге киребиз. Анан бул жерден үстүнө өзүбүздүн Payeer кошелегибизди сохранить этебиз биринчи акча чыгаруу үчүн. Кайра артка барып, анан ушул жерден, мисалы, 120 монета чогултуп чыгара турган болсок, 120 монетаны жазабыз, анан «Отзывать» дегенди басабыз. Бирок меники азыркы убакта. Минимальный суммага жете элек, ошондуктан азыр чыгара албайм. Мен жөн гана жаңы тапкан сайтты сиздерге көрсөтүп коеюн дедим. Бүгүнкү видеом кызыктуу болду деген ишеничтемин. Кыскача видеомо лайк басып кетиңиздер, каналга катталыңыздар жана комментарийге кийинки видеом кайсы сайт тууралуу болсун, ошону жаза кетиңиздер. Анда эмесе мен сиздер менен ушу менен коштошом. Кошкула, достор.